Жаңы жылдан тартып күчүнө кирген жаңы кодекстердин жаңжалы дагы деле бүтө элек. Анын айынан адистер, өкмөт мүчөлөрү жада калса депутаттар дагы айтышып, аягына чыга албай жатышат. Бардык мыйзамды, эрежени ийине жибине чейин изилдей турчу парламентарийлер чоң ката кетирип алганын эмараң сезип турушкандай. Мындай да ушу эч кандай мындай логикасы да жок да ушун барынчы. Анан эми биз сиздерди түшүнөбүз эми. Бул кодексти биз 2 жыл мурун эле кабыл алдык эле. Эми сиз келип, сиздин убактыңызга келип бул иште ишке киргизиш керек болуп атат. Баарынан кызыгы жаңы кодекстерди иштеп чыгуу үчүн чет элдик донорлордон 13 600 000 евро алынган экен. Анын ичинен 3 000 000 калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзүү үчүн бөлүнгөн. Урматтуу вице-премьер, 3 000 000 евро для средств массовой информации деп кетиптир да? Эмне үчүн биз анан чогулуп мына ызы чуу болуп атат Кыргызстанда? 3 000 000 евроны түшүндүрүү иштерине жумшашыбыз керек экен деп средства массовой информацияга берилиптир. Ким жооп берет бул акчага? Албетте, адаттагыдай эле мындай ири сумманы ким көрдү болуп жер сыйпалагандай эле таппай калышты. Жок, бул акчага айтпадыкпы? Минфин дагы айтты, биз аркылуу өткөн жок бул акча. Кандай биз ратификация кылып берсек, өкмөт кол койсок, кандай биз тиешебиз жок дейсиңер? Кантип коррупция менен күрөшүп атабыз? 13 600 000 евронун дайынын таппасак бүгүнкү күнгө чейин. Сырттан донорлор тартылып, жергиликтүү жүздөгөн адистер катышса дагы элдин карына кабылган кодекстердин олчойгон каталары арбын. Баарынан кызыгы андай мүчүлүштүктөрдү бир дагы бийлик бутагы байкаган эмес. Анан аны 2 жылда же өкмөт көрбөсө, же сот көрбөсө, же башкы прокурор көрбөсө, же депутаттар көрбөсөк анда кандай дастандар түшпөкчү? 2 жыл бергенбиз мораторий убагын. Эске салсак, ар бир мыйзамды жогорку кеңеш 3 окуудан карап чыгышы керек. Ар бир окуудан жаңы нормалардын чала чийки жазылган эрежелерин аныктап, аларга толуктоолорду киргизип, оңдоп чыгышы керек. Ал эми өкмөт болсо бат-баттан алмашкандыктан аз гана иштешип, чар жайыт, башаламандык жаралды дейли. Ал эми бул мыйзамды баштан аяга өткөргөн депутаттар кайда карап турганы белгисиз. Эртең гаишниктер штрафовать этсе айылдарда 39 километрге 1 000 сом, бир разница в 1 километр 7 500, коррупция болуп кетип атат да. Өзлөрү бекитип берген мыйзамдын артынан адистерге асылышкан депутаттар албетте жоопсуз калышкан жок. Кодекстердин элдин кыжырын кайнаткан жерлерин парламентарийлер өздөрү киргизишкенин адистер бат эле алардын эсине салып коюшту. Вообще там 114 человек разрабатывали, 7 рабочих групп. Жалпысынан ал нормаларды 114 киши иштеп чыккан. 7 иш тобу. Сиздер айтып жаткан толуктоолор менчи ушул жакта парламентте пайда болгон. Келгиле ошол депутаттардан сурайбыз. Я вас поняла. Ни в коей мере я не обвиняю никого. Здесь надо признать, что опозорились на всю страну. Мен сизди түшүндүм. Мен эч кимди күнөөлөгөн жокмун. Бул жактан бүт өлкөгө бир гана эксперттер же өкмөт эмес, алардын катарында парламент дагы уят болду. Муну биз моюнга алышыбыз керек да. Адистердин ачуу пикиринен кийин айрымдары жалтаңдадыбы, айтор күнөөлүүлөрдү издебей эле койбойлубу деп чыгышты. Принять и потом искать виноватых это вообще неправильно. Кабыл алып туруп, андан кийин күнөөлүүлөрдү издөө такыр туура эмес. Парламенттин 99% колдоп, президент кол коюп берген. Анан өзүңөр добуш берип, кийин муну ким кылды дегениңер менимче туура эмес. Парламентарийлерге эл айлык маянаны эмнеге төлөп жатат? Ал окуп, оң же терс экенин айтып, экинчи окууга өзүнүн сунуштарын киргизип, анан позициясын добуш берүүдө билдириш керек. Окубай туруп, добуш берип, анан күнөөлүүнү издеп калбаш керек. Каталар менен кабыл алынган кодекстерди эми кандай оңдоонун айласын издешкендин ордуна кээ бир депутаттар келгендерден экзамен алып туруп алышты. Арт жакта отурган эксперттер, силерге суроо. Түкүрүк жөнүндө түшүнүк айтып бергилечи мага? Түкүрүк деген эмне? Ошону түшүндүрүп бергилечи? Жаңы жарышып чыгып атпадыңар беле микрофонго? Эмне болду? Жогорку жактагылар бири бири менен кармашып жатканда аткаруу бийлиги эмне кыларын билбей турган чагы, айыппул сала башташабы же бул мыйзам долбоорун кайра артка жылдырышабы же ага оңдоп түзөө киргизилгенче мурунку нормалар иштеп турабы, бир гана калайык калктын эмес бийлик өкүлдөрүнүн дагы башы айланып калды. Наргиз Асекова, Манас Бакешев, Апрель телеканалы.